Кайрат Нуртас ырчы Анжеликанын кызына куда түшөм деп. Баарыбызга белгилүү болгондой, кечээ 1-май спорт доосунда казак ырчысы Кайрат Нуртас үй бүлөлүк концертин тартуулады. Анда кыргыздын алдыңкы ырчылары да концерттин көркүн ачып, элге жакшы маанай тартуулашты. Бул концертте өзүнүн жагымдуу чыгармасын аткарган ырчы Анжелика концерттин бүтүшү менен өздүк баракчасына Кайрат Нуртастын кичинекей кызы менен түшкөн сүрөтүн жүктөп: «Эч кимге барбаган уялчаак кызым Айлин Кайрат куда түшөбүз десе, түшүнгөнсүп жылмайып коет», — деп тамаша иретинде билдирүү жазып калтырган. Бул билдирүүгө интернет колдонуучулар сүйүнүү менен карап, «И жожо кыз бактылуу болуп чоңойсун» деген сындуу каалоолорун жазып калтырган. Булак: Аргумент Чекит kg. Көпчүлүктүн сүймөнчүлүгү Мирбек Атабеков миллионер болду. Кыргызстандагы Инстаграм соц тармагын колдонуучуларынын саны күндөн күнгө өсүүдө. Көпчүлүк Инстаграм аркылуу катталуучулардын санына жараша акча табуу мүмкүнчүлүгүнө да ээ болушту. Буга чейин кыргыз шоу бизнесинин өкүлдөрүнөн алты ырчынын 1 миллион катталуучусу бар болсо, эми алардын катарына жетинчи болуп Мирбек Атабеков да кошулду. Мирбек Атабековдун катталуучулары кечээ 1-майда 1 миллионго жетти. Ырчы өзү да бул тууралуу кабар тапкандан кийин абдан толкунданып жатканын айтты. Атабеков өз сөзүндө: «Менде буга чейин миллион катталуучу болгон эмес, абдан толкунданып турам, кубанып жатам», — деп күйөрмандарына ыраазычылыгын билдирди. Белгилей кетсек, буга чейин Самара Каримова, Анжелика Кайратова, Нурлан Насип, Асель Кадырбекова, Айгерим Расул кызы, Чолпон Талепбек миллион катталуучуга ээ болушкан. Булак: Барометр Чекит kg. Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Соң «Пополнить счет» дегенди басып туруп, 1X Money kg аркылуу Анварга кайрылып, балансыңызды толуктап алсаңыз болот. 1xBet ишенимдүү.